Сүйүктүү биздин телекөрөрмандар, учурда биз пайдалуу мүнөттөргө жакындап келик деп айтсак болот. Мастер-класстарды көрсөтөбүз, өзгөчө жолук салынган айымдарга жолуктун бир нече түрлөрүн, түрлөп салынуу жолдорун бүгүн бизге көрсөтүп берет. Ажар Стайл сулуулук салонунун негиздөөчүсү Венера Акеленова. Саламатчылык, кутмандуу күнүңүз менен. Кош келдиңиз. Сизди студиядан көрүп атканыма кубанычтамын. Өзгөчө модель кызыңыз менен биргеликте келдиңиз. Жолуктарыңызды да ала келиптирсиз. Бүгүн кандай түрлөрүн жалпы телекөрөрмандарга тартуулайсыз? Биздики азыр жашоо шартка жараша актуалдуу болгон түрлөрүн тандап келдим. Эң эле актуалдуулугу бул жаңы келиндер. Бул бойдок кезде, кыз кезде жолук салынбай жүрүшүп, анан турмушка чыкканда, жолук салынганда көптөгөн ыңгайсыздыктарды жараткан ситуацияга туш келип калып жатышат. Ошондой менен көп кайрылышат да мага. Анан ошол себеп менен жаш келиндерге бир турбан түрүн дедим. Андан кийин жолук салынган айымдар үчүн дагы бир гана жана 2-3 ыкмасы, анан мындайча айтканда лайфхактар деп коет го. Эгерде колубузда кеңештер, эгер колубузда мындай ийне же мындай самый керектүү нерселер жок болсо, эмнени колдонсок болот деген кеңештерим менен келдим. Эң сонун, эң сонун. Андыктан биздин сүйүктүү айымдар экранга жакыныраак келип туруңуздар. Ар бир этабын деталдуу түрдө көрүп, үйрөнүп алууга аракет кылабыз, Анда Венера эже баштай бериңиз. Алгач эмнеден баштайсыз? Алгач баарыбыздын эле чачыбыз ыңгайсыздык алып келет жолуктун астынан. Ошол себеп менен биринчи чачтан баштамакчыбыз. Көбүнчө айымдар чачтарын өтө төмөн байлашып, же болбосо катуу түйүп алышат. Катуу түйүп, артка аябай катуу түйүп алганда, бул жолуктун сыртынан. Демек, биз мындай отургузбайлы кызыңызды, көрүнсүн, артынан келиңиз. Жолуктун сыртынан мындайча айтканда дизайнерлер биз бүт переход главный, плавный болсун деп бардыгына көңүл бурабыз да. Переход плавный болбой калат да. Чачтарын өтө мо жерге мындай чоң кылып түйүп алышат. Ал жолук келип туруп, анан резко переход болуп, мындайча катуураак айта турган болсом, башкача өрдөктүн мурдуна же да башка бир нерсеге окшошуп калат да. Жөргөмүштүн куйругуна окшошуп калышы мүмкүн, Ошол себеп менен чачты эң биринчи чачтан баштайбыз. Чачыңыздарды могул кулактын тушуна өтө жогору эмес, бирок ал жогору, ылдый деген да бул беттин түзүлүшүнө жараша да. Мисалы, жүзү бир аз жайгыраак, тоголугураак болгон айымдар чачтарын кичине өйдөрөөк байлаш керек болот да. Анткени бетти орусча айтканда, азыр эми кыргызча терминдерди айтыш бир аз кыйын. Орусча айтканда вытянутый лицо болуп, өзүн бир аз вытягивать этип, жүзүн бир аз өйдө көтөрүп кое алабыз. Ичке көргөзүп кое алабыз да. Андан кийин жолук салынганда ошо көп айымдар мунун үстүнөн эле дароо жолук салып алышпайбы? Ооба. Аларга кеңешим мына мондай резинкалар азыр баардык жерде эле сатат. Ушундай резинкадан алып туруп, лайфхактары көп турбайбы жолук салынганда, Буну тагып алса болот. Эгерде өздөрүнүн чачы жоон мындай калың чачтар болсо, өзүнүн чачы менен деле жасаса болот. Бирок ага көбүрөөк шпилька, невидимкалар керек болуп калат. Убакыт көп тартылып калат. Бирок мындай эле жумшак түйүп туруп эле үстүнөн могул резинканы коюп алсаңар, бул жана мен айткан плавный переходду дагы биз сактап кете алабыз да. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, алгач жолукка биз чачыбызды даярдап алат экенбиз. Андан кийинки этап болсо? Андан кийинки этап муну баягы чепчик деп коебуз, бони деп коебуз. Бул чачты сыртка чыгарбай бекем тыгыз кармоочу бир каражат. Муну тыгыз карматабыз. Демек, чекеден баштап бардыгын жаап, бекем тартып байлайт экенбиз. Бекем тартып байлайбыз. Бул болсо, үстүнөн жолук сала турган болсок, ошону бекем кармайт да. Жакшы. Турбан түрлөрүнөн баштай кетсек, көбүнчө эле баягы шарф колдонушат эмеспи айымдарчы? Ооба. Азыр шарф колдонушат. Ошо шарфтан бир турбан түрүн көргөзүп кетейин. Жакшы болот. Өңү дагы аябагандай сонун экен. Айкалышат, Шарфтан бул баштын бардык эмесине жетиш үчүн, жана коозураак көрүнүш үчүн эң биринчи учунан, көп эле бул ортосунан баштап кетет да. Ортосунан баштабастан, учунан баштаганыңар
дагы жакшыраак болот да. Демек учунан өйдө карай, Учунан өйдө карай, анан мурдун тушуна чейин алып келебиз. Демек тең ортодон. Тең ортодон алып келип, мына мурдунун учунан чыгарсак, мында дагы өзүнчө бир эме бар да, сыр бар да. Мурду жагы мындай кичинекей болгон же жалпагыраак болгон айымдар ушул жерден үч бурчтугун чыгарса, мурдун кырдач көргөзөт да. Андан сырткары Сырлардын баары бул жакта жаткан турбайбы? Андан сырткары баягы чачты деле ортодон бөлүп алсак, мурдун кырдач көргөзөт. Эгерде мурду бир аз чоңураак айымдар болсо, аларга сунушталбайт, анткени мурдун дагы да чоң көргөзүп коет да. Алар кайгынан Алар капталынан бөлсө, ошол капталынан бөлгөндөн да сырлар бар да. Аны чоң теманы кийин айтам деп коеюн. Макул, азыр. Андан кийин ортосунан алып туруп, ортосунан алдык дагы. Кайра мындайдан кыпчытабыз астынан экемдетебиз. Эгер байкаган болсоңуздар, мен ийне менен карматып жатамын. Ийнени майдараак тепчесек, ошондо көпкө чейин кармалат да. Сиз карабай туруп эле коркпой эле ийнени тепчип атасыз. Андан кийин көнүп калган окшойсуз, Анан асты жагын, бул калган бөлүгүн алып туруп, колго кармап туруп, ошону мындай ороп, бул уже бизге кереги жок бөлүгү да. Ашыкча бөлүгү. Чачтын ашыкча бөлүгү, бул чачтын эң астыңкы бөлүгүнө киргизип салабыз. Оңой эле турбайбы, Оңой. Аябай деле убакыт алган жок. 2-3 жол менен. Анан өзгөчө сары өң дагы сонун көрүнөт экен. Мен дагы сары өңгө жакынмын. Ал эми кимдер кандай кааласа, бул жагын аксессуар тагып алса да болот, Ооба, аксессуар ошону алып турган, каалаган аксессуарын тагып алса болот. Сөзсүз түрдө баягы кийимине жарашыктуу болуш керек да. Аксессуар дагы. Мынакей, ардактуу биздин айымдар, ушул жолду үйрөнүп алып, ушундай жолукту салуу жолдорун үйрөнүп алып, балким бир кечеге, тойго деле барсаңыз болот. Бул жагына кооздоочу бир мончокторду же аксессуарларды колдонуп эле чыга берсеңиздер болот. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй, бир айланып, башыңызды буруп көрсөтүп койсоңуз экранга, камераларга дагы, биздин телекөрөрмандар дагы жакындан көрүп алышсын кандай болгонун. Ашып кетсе бир 4-5 мүнөттүн тегерегинде убакыт кетти. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй. Бул биринчи түрү. Бул биринчи ыкмасы. Бул сиздерге негизги колдо бар нерселер менен жасадым. Эгерде кокустуктан сиздин колуңузда мындай ийнелер жок болуп калса, же болбосо астынан кийген чепчик жок болуп калса дейли, ошондой ыкманы көргөзүп берейин. Албетте, андай шарттарда болуп калышы мүмкүн да. Ооба, болуп калышы мүмкүн. Көрсөтүп өтүңүз. Бул негизи чепчик деп аталат, Бул чепчик, анан азыркы тил менен бони деп да коебуз да. Жакшы. Жакшы, эң сонун ыкма экен. Экинчи ыкма, жөнөкөй ыкма, үй шартында. Экинчи ыкмасы, эгерде бул чепчик жок болсо. Эгерде чепчик колуңуздарда жок болсо, ошондой эле шарфты аласыздар дагы. Бул дагы шарф. Бул шарф. Сөзсүз түрдө дароо эле салынып кирбестен, сөзсүз түрдө бир учун азыркы чепчик сыяктуудай кылып байлап алууларын сунуштаймын да. Анткени бир күн кечке эшикте жүргөндүгүбүз үчүн чачыбыз сыртка чыгып, ыңгайсыздыктарды жаратпашы үчүн. Чепчиктин ордуна эле чепчик кылып тагып алабыз. Дароо эле учунан баштайт. Эгерде ийнеңиздер жок болсо, артынан бул 2 учу бар. Ошо менен байлап саласыздар. Эң сонун, бул дагы жакшы бир ыкма, экинчи ыкма деп айтсак болот. Жолук салынуунун экинчи ыкмасы. Экинчи ыкмасы. Анан бул жагын кичине тартып коелу. Түз калап. Анан калган бөлүгүн каалагандай оросоңуздар болот. Кааласаңыздар мындай ороп салсаңыздар болот. Бирок мен сиздерге азыр башкача түрүн, эми андай орогонду баары эле билет да. Башкача түрүн көргөзүп кетким келип жатат да. Көпчүлүк колдонбогон түрүн, Көпчүлүк колдонбогон түрүн көргөзүм келип жатат. Бул артынан келип бүктөйсүздөр.
азыр аябай жана даяр жоолуктарда чыгып аябай мода болуп жатпайбы? Ооба, алып эле салынып кете берет турган. Колуңуздарда даяр жоолук жок болсо, ошол сыяктуу дай кылып дагы салына аласыздар да. Өзүнөн эле кабат-кабаттарды чыгарасыз. Ооба, кабаттарды эле чыгарып коесуздар мындай эле. Сонун. Буларды актан үйрөнүп алгансыз. Мен ошо 2007-2009 жылдары Турцияда окуган болчумун. Ошол жерде окуп жүрүп, бизде анда жоолук анча жоолук салынгандар көп жок болчу да Кыргызстанда. Анан ошол жерден кыскасы ушул карап, кызыгып, үйрөнүп жүрүп эле анан кийин өзүм да стилистиканы окуганым үчүн, парикмахерде болгон үчүн. Жакын болчуңуз, анан кабыл алып эле өздөштүрдүңүз. Ооба, ошентип өздөштүрүп кеттик. Жакшы, жакшы. Негизи эле ушул Ажар Стайл сулуулук салонун качан негиздегенсиз? Негизи ушул жана айтканымдай эле Турциядан келгенде ошол жоолукчандарга өтө муктаждык бар экендигин сезип, көрүп туруп эле 2010 жылдын аягында ачтык да. Жолдошум экөөбүз ачтык. Түркиядан келгенден кийин. Туркиядан келип, турмушка чыгып, анан 1 жылдан Туркиядан келгенден 1 жылдан ачып турабыз. Ошондон бери эле Кудайга шүгүр акырындык менен жылып келе жатабыз. Өз ишиңиздерди алып кетип атасыздар, Алып кетип баратабыз. Бул экинчи түрү дагы бүттү, аяктады. Аяктады. Эң сонун. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй бул жоолукка эч кандай ийне колдонулган жок. Өзүнөн эле байлап, тыкыйтып мынакей Венера эжебиз ороп койду. Модельди да аябай туура тандаган экенсиз. Жарашыктуу, кандай жоолук салынбасын. Башыңызды буруп, телекөрөрмандарга көрсөтүп койсоңуз болот. Мынакей. Бул экинчи түрү. Ал эми азыр үчүнчү түрүн дагы көрсөтүп берет. Үчүнчү түрү жана айтып кеткендей эле келиндер үчүн көбүнчө да. Анткени келиндер көп кайрылышат дебедим мен магачы. Буга чейин жоолук менен кездешпегендиги үчүн дагы кыйынчылыктар жаралып калат да. Жашоодо жоолук салынбайт, анан кантип түрлөп салынуу дагы башында бир машакат да түйүшүк, Ооба да. Анан ошо келиндер алардын убактылары дагы аз болуп калышы мүмкүн да. Жоолук салынганга мындай ийнелеп отура алышпайт да, көп кыйналышы мүмкүн. Аларга мондай ободок менен кеңеш бермекчимин да. Бул ободок жоолукту 3 бурчтук кылып бүктөдүк. Андан кийин 3 бурчтук кылып бүктөгөндөн кийин ободокту үстүнөн тагасыздар дагы. Анан жанагындай эле мындай бир ободокту көргөзбөй бүктөп аласыздар. Эмнеге ободок туруш керек? Ободок бекем кармайт. Ийненин ордуна ичинен байкасаңыздар, чепчик да кийгизген жокмун да. Чепчик да кийгизген жокмун. Бул бекем кармайт ободок. Көрүнбөгөн ичкерек ободок алсаңыздар болот. Анан кийин кааласаңыздар бул эки жакка, кааласаңыздар муну менен дагы бир тюрбан түрүн дагы салып жиберсеңиздер болот да. Эки учун алып келип туруп, жанагындай эле тюрбан кылып жаабат экен, мындайды. Мындай мынчалык ыкмасы көп экенин билбептирмин. Өзүнөн эле модаларды чыгара берсе болот турбайбы, фантазияга жараша. Адамдын фантазиясы бар кезде модаларды чыгара берет экен да. Сиз көбүнчө азыркы учурда кайсыл жактардан изденесиз? Каяктардан аласыз негизги ушул түрлөрүн? Негизги түрлөрүн азыр айтып кеткендей эле адамдын муктаждыгына жараша, ушуга муктаж экен, ушуга кандай ыкма ойлоп тапсам экен деп ошо изденип, ойлонуп, анан мындайча айтканда логический мышлениега салып көрөм да. Анан ушул түрү жакшы болот окшойт деп анан кеңештеримди берем. Анан кеңеш берген айымдар дагы кээде ушу рахмат деп ыраазычылыктарын билгизип айтып калышат да, ушул мага аябай керектүү болду, пайдалуу болду депчи. Ошол себеп менен дагы мындайча айтканда тажрыйба да. Тажрыйба. Бүгүнкү күндө ошо сиздердин салонго кимдер көп кайрылышат, кимдер келишет? Жоолук оронгондорбу же жылаңбаш жүргөндөр элеби? Биздики 90% клиенттерибиз жоолукчан айымдар. Анткени биз Бишкекте эгер байкаган болсоңуздар, жоолукчан айымдар үчүн неме жок, жабык салондор жок. Азыраак да болсо дагы.
Анан биз бардык условияларды түзүп келебиз ошол айымдар үчүн. Баягы арамга кетпеш үчүн бардык нерсе адал жол менен жасануу жолун изденип келебиз да. Демек сиздердин салондо баардык кызмат көрсөтүлөт, үйлөнүү өлпөт тоюна дагы келген кыз көйнөгүнөн жолугуна чейин. Ооба, анан дагы бир жакында эле мурунтан бери эле бар болчу, бирок жакындан көбүрөөк талапка ээ болуп баштады. Бул жолуктун астынан өзүнүн жолдошу үчүн дагы бузулбаган прическаларды жасап баштадык. Үйгө барганда жолун чечип, сыртындагы жолук эл үчүн, кооздугу эл үчүн болсо, анын ичиндеги чачынын кооздугу жолдошу үчүн болуп, ошо эң сонун. Ишиңиздерге ийгилик. Бул бүттү, үчүнчү түрү. Мынакей сырттан караганда жөнөкөй эле бир ак жолук экенин көптөр биле бербесе керек, Мынтип ороп койсо өзгөчө бир сонун көрүнөт экен. Муну дагы телекөрөрмандарга көрсөтүп өтүңүз. Бул 3-чү ыкмасы болду. Кийинки 4-чү ыкмасы кандай болду экен? Азыр көрөбүз. 4-чү ыкмасы ушу баарынын эле гардеробунда шарфтар бар. Анан эгерде шарфтар эскирип кеткен болсо, ошо кандай ыкманы колдонобуз деп ойлондум да. Деп ойлонуп, ушул ыкманы ойлоп таптым. Сиздики дагы аябагандай сонун ыкмалар экен. Чөнтөккө көп күч келбеген, капчыкка туура келген, Болгон. Апаларыбыз, айымдарыбыз, үй кожойкелери көп эле жолук колдонот да, анан эскирип кеткендери тура берет. Ал эми сиздики лайф. Көбү мындай эме болуп кетет да, түлөп кетет. Жолуктардын көбү түлөп кетет, анан ошо түлөгөнүн билгизбейт да көбүнчө. Мындай баарын эле көп жерде сатылат, гипюр деп коебуз. Ошол гипюр материал, бунун түсүн эме кылабыз, ар кандай тандайбыз. Мисалы, бул биринчиден жолуктун эскисин билгизбейт, экинчиден жанагы мындай ачык түстө салынгысы келбеген айымдар бар да, анан бир орусча айтканда приглушенный цвет деп коебуз го. Муну коюп койсок, бир цвет приглушенность пайда болуп калат дагы, приглушенный цвет болуп калат да. Анан муну болсо той топурларга дагы уялбай тагынып барсаңыздар боло берет. Анткени бул башкача бир назиктик берет, ошол жолукка, кийген көйнөгүнө да назиктик берет да. Ошол себеп менен бул гипюр жолун дагы мен аябай көп колдонуп келем, анан ушундай элдерге бир кеңеш берип коеюн деген ойдо келдим да. Сонун кеңештер экен. Экранга жакыныраак келип, бул учурду өткөрүп жибербеңиздер. Ар бир ыкмасы, ар бир түрү сөз түрдө сизге пайдасын берет деген ойдо турабыз. Өзгөчө айымдар тойлорго барганда же кандайдыр бир кечилерге барганда кыйналып калабыз, сөз түрдө салонго барып, чачымды жасатам же жолукту түрлөп байлатам деп эч кандай убараланбастан мынакей Дидар программасы аркылуу жолук салуунун түрлөрүн үйрөнүп алсаңыз болот. Анан кийин той топурга барганда баары бизге кооздук керек да. Сөз түрдө да. Сөзсүз керек да. Анан кооздонбогон айым той топурга барбай калды го дейм азыркы учурда. Ооба, туура айтасыз. Анан эки четин дагы бош эле колдонбостон муну дагы бир кооздук катары колдонуп кетебиз да. Кайра эле өзүнүн учтарынан, Кайра эле өзүнүн учтарынан кооздук катары колдонуп кетебиз. Демек эки цвет болуп калып турбайбы? Бул жагы башка, бул жагы өзүнөн башка. Бул ачыгыраак болот дагы. Ачыгыраак болгону жүздү ачык көргөзөт, мындай. Жүзү жарык деп коет го, ошондой көргөзөт да. Негизи эле дизайнерлердин кеңеши боюнча биз эч убакта мондай темный цветти беттин жанына келтирбейбиз да. Жаап коет, эгерде бетти жаап коет, анан могул өйдө жака айрыкча ушул ачыгыраак цветти келтиргенге аракет кылабыз. Негизи цветтерди кандай кылып айкалыштырасыз? Цветтерди айкалыштырганыбыз цветовая гамма деп коет. Бири-бири менен байланышкан цветтер болот, бири-бири менен байланышпаган цветтер болот да. Бул бири-бири менен байланышкан цветтер бул кызыл менен жашыл, фиолетовый менен сары, оранжевый менен оранжевый менен көк болуп эсептелинет. Бирин-бирине дароо көрүнгөн цветтер болуп эсептелет да. Бул комплементарный цвета деп коебуз. Жанашып жүргөн цветтер бар, алар могу сыяктуу эле розовыйга, фиолетовый, же болбосо сиреневый, ушундай жанашып жүргөн цветтер бул
айымдын өзгөчө мындай назиктигин биргизген, мындай жумшактыгын биргизген түстөр болуп эсептелет да. Кандайсы мындай бир караганда көздү өтө мындай көзгө жагымдуу көрүнгөн цветтер болуп. Караңызчы, түс эле канчалык таасир берет, Анан кийин баягы жоолукту астына салынган айымдар үчүн ушундай эле кылып туруп, калган бөлүгүн мойнуна алып келип койсо болот да, асты жагыначы. Бул дагы уже бир ыкма болуп калат. Кааласаңыздар артка, кааласаңар астыга кылып. Демек, бир эле шарф менен толук оронсо болот экен да. Мен мисалы көчөдөн же ушундай эжекелеримди, айымдарды көрүп калганда, канча жоолук, канча шарф кетет болот экен деп ойлончумун. Көрсө бир эле шарф менен баарына жеткирип, баарын жапса болот экен. Эң сонун. Кандай жоолук айымдын ажарына ажар кошот, Кандай таптакай болуп калды? Тыкан көрүнүп, эң сонун. Керек болуп калды. Жакшы. Эки светти, эки түстү берип турат экен. Ушу бир эле ыкмадан. Эки материалды кошуп туруп деле салса болот. Эгерде эптүү айымдар болсо, эки материалдан дагы өтө мындай жакшы цветтер, жакшы бир образ жаралат да. Жана айтып өткөндөй эле, ага дагы ушу цветовая гамма бизге жакшы жардам берет да. Мисалы, могу көктүн түрлөрүн бириктирип койсок болот да. Бул эки көк цветти бириктирсек болот. Демек, буну чекеге жакыныраак кыласыз, ачыгыраагын. Мен үйрөнгөнүм боюнча сизден. Анан кийин бул жашыл менен сарыны, бул мисалы үчүн приглашенный деп коет да. Муну көбүнчө мындай жанагы 30дан ашкан айымдарга, ушу биз курактууларга жакшы жашат, орто жашка жакындарга жакшы жашат. Жашырактар болсо, кичине муну кошуп койсо болот да, сарырактан кошуп койсо болот. Бул эки цветтин биригүүсү дагы бул кандай десем, адамдын жакшы кийине алуудагы искусство дейт го, ошол искусствосын жараткандыгынын бир белгиси болуп эсептелет да. Сулуу эмес айым жок, сулуу боло албаган айым бар деп коет да. Анын сыңары мынакей жоолуктагы айымдардын ажарына ажар, сулуулугуна сулуулук кошуп атпайбы? Андыктан түрлөп салынганды өзгөчө 21-кылымда техниканын, заманбап жашоонун доорунда мына ушундай түрлөрүн билиши керек да ар бир айым. Бул 4-түр, Кийинки дагы түрү барбы? Кийинки түрү бар. Болсо ошо убакыттагы саналуу мүнөттөр калган экен биздин ушул. Анда акыркы бирөөсүн көргөзө коеюн да. Акыркы этапты көрсөттүңүз, 5-этап. Адистен 5 кеңеш деп койсок да болот экен, жоолук салынууга 5 кеңеш деп. Кийинки этап. Эң сонун. Учурда сиздин командаңызда канча кызматкер иштейт? Учурда бир 5-6 кыз болуп иштейбиз. Жанымда дагы ар дайым жанымда чогуу жүргөн жардамчыларым бар. Кыскасы ошо жаш муун жанымда тажрыйбаларыбыздан бөлүшүп, жаныбызда өсүп келе жатат десем жаңылышпайм да. Эң сонун. Демек, өзүңүздүн дагы тажрыйбаңыз бир 15 жылга жакындап калган, Жок, 15 жыл эмес, 20 жыл болду. 20 жылга. 21 жыл болду быйыл, 21-жыл бүтүп атат уже. Демек, сиз 2000-жылы баштагансыз. Мен 16 жашымда эле баштаган болчумун. Эң сонун. Мынакей 21 жылдык тажрыйба деген бул аябагандай чоң тажрыйба. Анан буларды сөзсүз түрдө кийинки муунга бөлүшүш керек, кийинки муунга үйрөтүш керек дегендей, үйрөтүүчүлүк, окутуучулук, бул дагы агартуучулук бир кызмат да. Андыктан мына ушул баштаган ишиңизден баар табыңыз деп учурунан пайдаланып айта кетели. Ал эми сиз 5-этапта айтып өттүңүз. 5-этапта баягы эки эле жоолукту бириктирүү жөнүндө сөз болуп кетпеди. Ошону көргөзүп кетейин, жөн эле сөздө калбасын. Муну жөн эле кадимкидей эле байлайсыздар дагы. Бул жагын ороп алабыз. Чачка. Жоолуктарды өзүңүздөр сатасыздарбы? Жоолуктарды жок, биз сатпайбыз. Бирок жана свадебный жоолуктарыбыз бар. Атайын үлпөт жоолуктарыбыз бар да. Жардамдашайын, кармап турайын кая. Азыр. Материалдар аябагандай сонун экен, каяктан аласыз? Бул материалдар ар түрдүү материалдар, көбүнчө эле Турциядан алабыз да.
Азыр муну окумам эле. Чепчик кийгизбей башталдым, кечиресиздер. Эчтеке болбойт, көрсөтө бериңиз. Демек, жоолуктарыңызды сиз буйрутма менен Түркиядан алдырасызбы же бул жактан өзүңүздөр аласызбы? Бизде азыр Кыргызстанда өтө кенен жайылган, ушу бул жактан эле жакшынакай магазиндерден тандап эле алабыз. Андан кийин жана байлаган жеримди бош кетирбестен, аны дагы бир сулуулук үчүн, коомдук үчүн колдонуп турбайсызбы? Кете эле дедим да. Абадок сыяктуу болуп калат экен, Сонун, эң сонун өзгөчө чыгармачыл адамдар, таланттуу адам баардык жактан таланттуу деп коет. Сиз дагы бир эле тармактуу эмес, ар тараптуу кызмат алып баратасыз. Эң сонун. Караңызчы аябагандай, мындайды ким ойлоптур? Азыр бүткөндөн кийин бул жагын дагы сиздерге көрсөтөбүз. Кандай болуп оролуп атат? Эң сонун болуп оролуп атат. Буга чейин мынчалык түрлөп жолукту салынуу жолдорун билбептирмин. Азыр жаныңыздан үйрөнүп, сүйүнүп атам. Сизге келиндер дагы келип калышабы? Турмушка чыккандар кыйналып атам деп. Ооба, ошондой келиндер дагы келишет. Бирок көбүнчө эле баягы хиджаб деп коебуз го, жаңы жоолукка кирген айымдар келишет да. Ушундай жаңы жоолукка кирдим, кандай кылсам болот деген кеңеш берип коюңуз, менин бетиме кандай жарашат деп сурап келишет да. Ал эми жанагындай иш-чараларды уюштуруп, мастер-класстарга чакырып калат го. Андай чакырууларчы? Андай чакыруулар дагы болот. Айрыкча жана медреселерге дагы көп чакырып келишет меничи. Ал жака барганда анда уже бир гана жоолук эмес, жоолуктун астынан чачты да кандай кам көрүшүбүз керек, ошол темаларга дагы тийип кетебиз ал жакта. Токтолосуздар, Ал эми сизди издеген айымдар каяктан тапса болот? Акунбаева 202, Нижний Жалдабыз. Ошол эле жерде болобуз, Кудайга шүгүр. Өзүбүздүн салонубуз. Ажар стайл салонубуз. Демек, ошол жерден эле бир нече кызматты көрсөңүз болот. Мисалы, турмушка чыгам деген жоолук оронгон айым барып, көйнөгү, жоолугу, макияж, мына ушундай башынан этегине чейин кызмат көрө алат Венера айымга барган айым. Бүтүп калдык окшойт, Бүтүп калдык. Эң сонун. Мисалы, оронбогондор деле күндүк жашоосунда жоолукту түрлөп салууну кандай керек? Бул тойго барганда сөзсүз түрдө эки жоолукту бириктирүүрүн сунуштаймын да. Өзгөчөлүк бизге жашообузга өтө эле керектүү го. Ооба, баарына окшош эмес, өзгөчө болуп турган баарыбыздын көңүлүбүзгө жакын да. Ооба, ушундай өтө жагымдуу элдер карап турган элдерге деле жагымдуу бир маанай тартуулаганыбыз деле жакшы да. Сөзсүз түрдө. Бүтүп калды, бул? Бүтүп калды. Мынакей, ардактуу биздин сүйүктүү телекөрөрмандар, айымдар, жакыныраак карап алыңыздар. Эки жоолукту бириктирип, мына ушундай түрдүү Венера айым сиздерге сунуштап атат. Эң сонун эки түр менен башкача бир көрүнөт экен. Келиңиз эми Венера эже, биздин убакыт дагы соңку мүнөттөрүнө жакындап келип калды. Жалпы телекөрөрмандарга кеңешиңиз менен биргеликте каалоо тилекпи, Айтор, эркин микрофон узатып коеюнчу. Рахмат. Биринчиден бизди чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Анан жалпы айымдарга менин кеңешим бул жоолукту ар дайым аксессуар катары болобу, сиздин жаныңызда алып жүрүүңүздөрдү сунуштаймын. Анткени бул жоолук айымдарга көркүнө көрк, сулууна сулуулук кошуучу бир нерсе болуп, кийим катары колдонот, кээ бирөө жабуучу болуп колдонот, кээ бирөө аксессуар катары колдонот демекчимин. Бул демек башыңыздардан жоолугуңуздар түшпөй, ар дайым жаркырап жүрө бериңиздер.
Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Айтылган тилектерге мен дагы кошулам. Өзүңүз дагы мына ошол баштаган ишиңизден баар табыңыз. Ар дайым айымдарды сулуулап, сулуулугуна дагы сулуулук кошуп, көркүнө көрк кошуп бар болуңуз. Келип мына ушундай кеңештериңизди жалпы телекөрөрмандар менен бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдирем. Бар болуңуз. Ал эми ардактуу телекөрөрмандар, биз программабызды алдын карай улантабыз. Биздин каналдан эч кайда алыстабаңыз.